Мен кызматка келгенде брондолгон аскер техникаларыбыз жок болсо, бүгүн дал ушул коопсуздук маселесине республикалык бюджеттен болуп көрбөгөндөй каражат бөлүнүп. Мындан 3 жыл мурда эле Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө заманбап зоот болгон аскер техникалары жок болчу. Садыр Жапаровдун бийликке келиши менен мамлекеттин коргоону жөндөмдүүлүгүн, камсыздоого улуттуу кадамдар кылына баштаган. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугун кынтыксыз камсыздоо мамлекеттин негизги артыкчылыктуу багыттарынын бири болуп саналат. Кыргыз армиясы материалдык техникалык жактан болуп көрбөгөндөй чыңдалууда. Эгемендүүлүк алгандан бери биринчи жолу учкучсуз учуучу техникалар алынып келинген. Алар Акынжы, Байрактар жана Ак Суңгур. Бул учактар өлкөнү абадан коргоону жана сырттан кирип келген душмандардын мээзин кайтарууга багытталган. Бүгүнкү күндө акыркы 2-3 жылда биздин кыргыз армиясына 8-9 эсе курал келип атат. Ошол куралдардын жаңылыгы мындайча айтканда азыркы талапка дал келет. Бул кыргыз армиясынын бекеринен мыкты 100 дүйнөлүк аскердик күчтөрүнө киргендиги ушундан болуп атат. Өткөн жылы абадан коргоону күчтөрү үчүн тиг учактар жана модернизацияланган Печора 2 БМ көчмө зениттик ракеталык комплекси сатып алынган. Көчмө зениттик ракетасы душмандардын учкучсуз учуучу аппараттарын кыйратууга арналган. Мындан тышкары медициналык унаалар, жүк ташуучу унаалар жана аскерлерди ташууга автобустар алынган. Вот я ветеран вооруженных сил. Нас ветераны очень радует это. Мен мына аскер ардагеримин. Бүгүнкү болуп жаткан куралдуу күчтөнүү бизди кубандырат. Азыр жаңы аскердик техникалар алынып жатканын көрүп жатпайбызбы? Буга чейин мындай болгон эмес да. Керек болсо октор ала алган эмеспиз. Мамлекет өз каражатына алган жаңы техникалардын өзгөчөлүгү текшерилген. Былтыр октябрь айында президенттин катышуусунда тактикалык машыгуу өтүп, мүмкүнчүлүктөр көрсөтүлгөн. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугун кынтыксыз камсыздоо мамлекеттин негизги артыкчылыктуу багыттарынын бири болуп саналат. Өлкөбүздүн тарыхында алгачкы жолу республикалык бюджеттин эсебинен куралдуу күчтөрүбүз менен чек ара кызматыбызды Байрактар ТБ, Акынжы, Ак Сүңгүр учкучсуз учуучу аппараттары, курал жарактардын, аскердик техникалардын заманбап үлгүлөрү менен камсыздоо жаатында дагы ири долбоорлор ишке ашырылууда. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташев өткөн жылдын июль айында министрлер кабинетинин жыйынында коргонууга бөлүнгөн каражаттар тууралуу маалымат берген. Анда акыркы 3 жылда аскердик техниканы жаңылоого 120 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнгөнүн айткан. Аскердик техникаларды жана курал жарактарды масштабдуу түрдө жаңыладык. 2020 жылдары бул багытка 3-5 миллиард сом гана жумшалса, 2022 жылы 53 миллиард сом жумшалган. Ошентип 2 жылда 85 миллиард сомдон ашты. Ал эми быйылкы 1 эле жарым жылдыкта 40 миллиард сомдон ашык сумма каражат бөлүндү. Бул деген 2 жарым жылда 120 миллиард сомдон ашык бөлүндү акча. Куралдуу потенциалы өсүп жатканы, эл аралык байкоо уюмдардын рейтингтеринен жогорулаганы тастыктап турат. Анда Кыргызстандын куралдуу күчтөрү эл аралык Global Firepower порталынын тизмесинде 7 позицияга көтөрүлгөн. Бул порталдын иликтөөсү боюнча Кыргызстан Борбор Азия өлкөлөрүнүн ичинен улуттук коргонуу тармагын чыңдоого эң көп ресурстарды жумшаган өлкө болуп саналары айтылган. Тилек Айталиев, Мээринбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.